Тоо койнунда көлдүн пайда болуу тарыхы жергиликтүүлөрдүн уламышы аркылуу айтылып келет. Мында жер термелип отурукташкан элди суу басып калган. Ошол убакыттан бери көл эл арасында Кутман көл деп аталып калган. Союз учурунда бул жерге чет жактардан да туристтер келип турган. Күнүнө 2-3 миң эс алуучуларды тосуп алган Кутман көл 2013 жылдан тартып жабылып калган. Анткени эс алуучу жайга баруучу жол Өзбекстандын Шахимардан эксклав аркылуу өтүп, чек ара жабылып калгандан туристтердин каттамы да кескин токтогон. Анын айынан көпчүлүк тейлөө жумуш орундары да жоюлуп кеткен. Бул жерде канча лодкалар иштейт эле, канча адамдар иштүү болсо да бул жерде иштейт эле. Анан элдерге кызмат кылып, элдер да ошентен рахаттанып эс алып кетет эле. Бул жер шундай ыйык жер, зыярат кылган келишет эле бул жерге. Шундай элдер көп келип жүрөт. Бир күндө 2000-3000 адамдар келип жүрөт. Майтты элдер сыкпай кетишип эле. Бул жылдагы жайкы мезгилде эс алуучулардын агымы Кутман көл тарапка кайрадан жандана баштады. Буга эки өлкөнүн мамилесинин жакшырышынан кыргыз-өзбек чек арасынын ачылуусу себеп болгон. Учурда туристтердин саны аз болгону менен 7 ай аралыгында 700 000 сом кирешет түшүптүр. Эс алуучулар мындан ары шарттарды түзүшсө дешет. Эс алуу жакшы өтүп атат. Досторубуз менен келдик. Бияка биринчи жолу келдим. Бияка абдан жакты. Мүмкүнчүлүк болсо дагы шарттарды жаратып туристтерди эме кылса жакшы болмок. Сөз менен айткандан көрө, миң жолу айткандан көрө көзүңмөн бир жолу көр деген жакшы эмеспи? Вот ошо көрүп аябай жакты. Мен буюрса келип турам бияка дагы. Эс алуучу жайга келүүчү жол татаал болгондуктан 1991 жылы асма челектер орнотулган. Анын узундугу 1 чакырымдан ашуун болуп, саны 91 түзөт. Ар бир челек 2 кишиге ылайыкташкан. Туристтик аймактын жанданышы жергиликтүү тургундардын жашоо шартынын жакшырышына жана соода алакасына да жакшы таасирин тийгизүүдө. Бул жерге бир эле биздин Кыргызстандын эс алуучулары эмес, Өзбекстандан да келип атат. Бул биринчи кезекте туристтердин агымына өскөндүгү байкалып атат. Ошол эле учурда ошол территориядагы жашаган адамдардын соода сатыгы, мамилеси күчөп атат да. Кутман көл эс алуучу жайы Кадамжай районунун көтөрмө айыл өкмөтүндө жайгашкан. Бул аймакта тоо арасында 2 көл орун алып, анын бирөөсү ыйык көл деп айтылып келет. Суусу тунук жана муздак болгондуктан чөмүлгөнгө уруксат берилген эмес. Нургазы Жайнаков, 7 канал, Баткен.